Халык-банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык-банк. Саламатсыздарбы спорт сүйүүчүлөрү. Кыргыз спорт ТВ каналында футзал боюнча Кыргызстандын супер лигасынын кезектеги туру жана алгачкы оюн күндөгү биринчи беттеш Спартак Бишкек жана Сокулук биримдик командасы. Спартак Бишкек мурдагы Сан Сити ошентип атын өзгөртүп, экипировкаларын өзгөрттү. Азыр байкасаңыздар, мына кадимки эле атактуу Спартак командасынын формасына окшош кийимдер менен аянтка чыгышты. Алар ак кызыл кийимчендер, ал эми сары ак кийим менен Сокулук биримдик командасы. Бүгүнкү беттеште талай эси Сокулук биримдик, ошондуктан бул Сан Сити спорттук жайында эмес, ошентип Виват спорттук жайында орун алып атат. Сокулук биримдик бүгүн жана эртең дал ушул аянтта Спартак Бишкекти кабыл алмакчы. Саналуу көзөрмөндөрдөн кийин беттеш башталат. Азыр болсо ортодогу калыстар мына Чыңгыз Мустафаев башкы калыс, анын жанында Талант Мамытов турат. Экөөсү мына командага кыскача стандарттык эрежелерди жана ошондой эле кимиси кайсыл жарым аянттан беттешти баштайт жана топту ким алат, ошол тууралуу сөз кылып аткан учуру. Андан сырткары Айдос Максутбеков бар, ал 3-чү калыс, Болот Райымбердиев хронометрист, инспектор болсо Тимур Кулалиев. Дал ушундай калыстар тобу бүгүнкү беттешти тейлейт жана ошондой эле мен Эркин Абдуллаев сиздерде кызматта болом. Азырынча Спартак Бишкек командасында 30 упай бар. Бүгүн ийгилик жарата турган болсо 33 упай менен ошентип алар Мурас командасын кууп жетет. А Мурас болсо биринчи жарым бөлүктө Суперлиганын алкагында Строймир деп аталып келди эле. Азыр кайрадан Мураска айланды. Ошол Мурас менен упайлар тең келет. Бирок резервде Сан Ситиде 2 оюну бар. Анткени алар Эрем командасы менен беттешиши керек болчу. Эрем мына Улан-Удеге барып ири эл аралык турнирге катышып келди. Ал жакта күмүш байгенин ээси болду. Андыктан Эрем командасын деле албай келүү орун менен куттуктайбыз дагы. Азыр беттешти баштамакчыбыз. Дал ошол команда менен болгон беттеш Спартак Бишкектики эми кийинки белгисиз убакытка калтырылган. Калыстын ышкырыгын күтүп атабыз. Мына беттеш ошентип башталды. Аны Спартак Бишкек баштап берди дагы. Ошол заматалар топко көзөмөлдүк кылып атат. Албетте бул беттештин фаворити дал ушул Спартак Бишкек. Оюнчуларды тааныштырып баштайбыз. Коноктордон баштасак, коноктор ошол Спартак. Дарбазада биринчи катар саны менен Артем Кириллов. Азыр бул коопту абалдан кийин жана чүйлөгөн деле Рустам Хамидов эсепти ачып кетейин деди, бирок коргоочу абалды сактап калды. Азыр буштан чыгаруу орун алат. Оюнчуларды андан соң тааныштыра турган болуп калдык. Өтө жакшы окуя курч өнүктү. Жок, эч кандай кооптуу эмес, бирок кайрадан эле Спартак оюнду баштайт. Катал сызыгынан Мирлан Жолдубаев соккузаттабы. Мирлан Жолдубаевка каршы эреже бузуу. Команда капитаны 10-чу номерде Мирлан Жолдубаев, ал эми 14-чүдө Рустам Хамидов, Шахрух Махмадаминов 7-чи, Шухрат Абитов 22, ал эми Артем Кириллов 1-чи номерде. Дарбазада Артем Кириллов Беларусь өлкөсүнөн келген легионер оюнчу. Азыр кайрадан алыстан соккумна Мирлан Жолдубаев соккузатып көрдү. Ал эми дарбазачы Сокулук биримдиктен Жолдошбек Кеңешбеков абалды оңой эле сактап калды. Демек Жолдошбек Кеңешбеков биринчи катар сан менен дарбазада болсо, Сокулук биримдикте
Кайрат Момункулов 7-чи, команда капитаны Айдар Тулемишев 60-чы номер менен, Арген Абдрашит уулу 21. Ал учурда Элдар Мухтарбеков 30-чы. Азырынча старттык курамды гана тааныштырып туралы. Себеби окуя өтө жакшы сонун өнүгүп атат. Хамидовдон сокусу гол. Рустам Хамидов Мирлан Жолдубаевтан алган пасты ошентип голго айлантты. Жана алгачкы мүнөттөрдө эле ошентип эсеп саны ачылды. Спартак Бишкек командасы алдыда. Оюнчуларды тааныштырдык. Ал эми башкаруучуларды айта турган болсок, Айбек Бокоев Сокулук биримдиктин башкы башкаруучусу, Нуржан Жетибаев Спартактын башкаруучусу, дагы бир алыстан сокку, кайрадан эле Рустам Хамидов. Ошондой эле Ян Мусенко Спартак Бишкекти таштап кетти. Эки тараптын демек пикири менен же болбосо эки тараптын келишимди жокко чыгарууну туура көрүшкөн. Мына Артем Кириллов Беларусь өлкөсүнөн келген номер 1-чи дарбазачы болуп, мындан ары Сан-Ситиде ал өзүнүн талантын көрсөтөт. Ошондой эле бүгүн биз атактуу Драгбаны же болбосо Арсланбек Турсуновду көрө албайбыз. Себеби буга чейинки турда ал кызыл кагаз алып калган болчу. Ошондуктан бүгүнкү беттеште оюн талаасына чыга албайт. Сокулук биримдикте 18 упайы бар. Алар 5-чи орунда турат. Сан-Сити же болбосо мындан ары Спартакты айтабыз. Албетте Спартак 4-чүдө, Сокулук биримдик 5-чиде, турнирлик тизмеде кошуна жайгашкан командалар бүгүн беттеш өткөрүп атат. Бирок Спартактын азыркы 4-чү орunu бул албетте акыркы көрсөткүч эмес. Алдыда резервде дагы 2 оюну бар, андан сырткары бир топ ылдыйкы турнирлик тизмеде ылдыйкы тарапта жайгашкан командалар менен беттешет. Андыктан жок эле дегенде 2-чи орунга чейин көтөрүлүү мүмкүнчүлүгү бар. Ошол эле Мурас жана Фарватердан өтүп кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Бирок бул турда алар 2 ирет мына Сокулук биримдикке каршы конокто беттеш өткөрөт. Сан-Сити чабуулда болчу, бирок ушул жерден топ жоголду. Сокулук биримдик кийинки төрттүктөгү турнирлик тизмеде ылдыйкы төрттүктөгү эң мыкты командалардын бири. Намыс менен чогуу. Намыс жана Сокулук биримдик жакшы көнүп кетти Суперлигага. Бул сезондо башында бир топ ыңгайсыз абалда калды эле. Сарой менен бакубат талас азырынча абалын оңдой албай келет. Артем Кирилловго топ жетти, бирок ал мезгилде Спартак Бишкек эреже бузган. Эреже бузуулардын саны 1-1. Бул өтө маанилүү нерсе, 5 ирет эреже бузулган соң 6-чысы 10 метрлик айыптоо болуп баштайт. Андыктан командалар колдон келген учурда эреже бузбай тартиптүү ойногонго аракет кылат. Өтө керектүү болуп калган мезгилде эле катачылык кетирип, андан соң абалдын добушун эреже бузууга, тактикалык фолдорго барбаса, азыр сонун чабылган мүмкүнчүлүк түзүлдү эле. Эң аягында Спартактын оюнчусу абалды жокко чыгарып кеткен. Биз старттык курамды тааныштырган болчубуз. Ал эми алмашууга чыга турган оюнчуларды буга чейин тааныштыра элек болсок, алар дагы аянтка чыкты, демек айтып өтөлү. Бирок бул бурчтан чыгаруудан кийин кайрадан бурчтан чыгаруу кайталанат. Себеби 11-чи номердеги Спартактын оюнчусу Агедил Мадияровдон топ оюн талаасын таштап кетти. Бул дагы алмашуудагы оюнчу болчу, старттык курамда чыккан эмес. Азыр бир нече көзөрмө мурда аянтка чыгып, азырынча коргонууда. Алыстан сокку затылды, капитандын аткаруусунда болду ал, бирок кооптуу эмес. Айдос Жодарбек уулу бар, Спартакта 2-чи катар саны менен, ал 2-чи дарбазачы. Андан сырткары Азимжан Юнусов 9-чу, Азамат Дөлөткелдиев 17, Агедил Мадияров 11, азыр оюн талаасында Умет Кузеев 5-чи, Сергей Роткин
Ал 24 номер менен дал ушул Сергей Роткин, эсиңиздерде болсо, Кыргызстандын премьер-лигасында чоң футболду ойногон оюнчу. Ал Спартак Бишкек менен келишим түзүп, эми экинчи жарым бөлүктө өзүнүн оюнун көрсөтөт. Байкап көрөбүз, эми негизинен чоң футболду ойноп жүргөн көп оюнчулар футзалда дагы өздөрүнүн талантын көрсөтүп жүрөт. Жакшы жери Кыргыз премьер-лигасы аяктагандан кийин футзал боюнча мына Суперлига башталат. Бири-бирине тоскоолдук кылбайт. Кезинде Максат Алимов Алай командасында ойноп жүрчү, Кара Балтанын бир топ оюнчулары азыр футзалда Суперлигада ойноп келет. Ошондой эле Мирбек Кудайбердиев бар, Спартак Бишкек командасында алмашыга чыга турган алдагы. Бүгүн азыр оюн таласында жок, азырынча аянт эмес экен, бирок керек учурда чыкканга толук мүмкүнчүлүгү болот. Спартак Бишкек ого электер болсо эсиңиздерге салып өтөлү, мына кадимки эле Москвадагы Спартак командасынын филиалы, Бишкектеги филиалы болуп калды. Мындан ары Сан-Сити эмес, Спартак Бишкек болуп. Дал ушул брендтин астында ойношот. 21 январда расмий түрдө ачылышы болот. Мына ошол Сан-Ситинин Спартак Бишкек болуп атын өзгөрткөнүнүн кыскача иш-чара болуп өтөт. Азыр болсо аз жерден эриже бузуп коеюн деди Сокулук биримдиктин оюнчусу. Сокулук биримдик үчүн бүгүнкү беттеште упай алуу өтө маанилүү. Анткени алардын артында Намыс командасы келе жатат. Ылдыйкы төрттүктө жайгашкан команданын ичинен биринчи болуу дагы бул алар үчүн өтө маанилүү нерсе. Спартактын алмашуудагы оюнчулары менен таанышып алдык. Ал эми Сокулук биримдиктин алмашууга чыга турган оюнчулары бул Рустам Албашев, экинчи катар сан менен дарбазада буга чейин дал ушул Рустам Албашев дарбазада туруп келчү. Бул ирет Жолдошбек Кеңешбеков старттык курамда чыгып атат. Ошондой эле Беклан Догдурбеков бар. Мүмкүн Бекжан протоколдо эмнегедир Беклан деп жазылган. 20 катар санында ошондой эле Алмамбет Садыгалиев 11 катар саны менен Жанарбек Кеңешбеков бар. 22 Эркин Байтиков 31 жана Чыңгыз Жусупбеков 9. Азыр болсо дарбазачы менен бирме-бир барып Рустам Хамидов өтө сонун мүмкүнчүлүккө ээ болду эле, бирок гол жарата алган жок. Ошентип Спартак командасында Драгба Арстанбек Турсунов кызыл кагаз алганына байланыштуу бүгүн беттешке чыга албаса, Сокулук биримдикте 3 оюнчу жарат алып калган. Алар Сыргак Молубаев, Ынтымак Төтөнов жана Бекжан Курманбек уулу. Да ушул Сыргак Молубаев сыяктуу оюнчулардын жоктугу бүгүн билинип калбайт болду экен. Себеби Сокулук биримдиктеги беделдүү оюнчулардын бири эреже бузуу. Эреже бузуулардын саны ошондо 2-1 бул жагынан Спартак командасы 2 ирет эреже бузду. Сокулук биримдик тартиптүүрөөк ойноп атат. Азыр сонун капитанга топ жеткирилди. Кайрат Момункулов башы менен соккузат эле, бирок ал таанай болуп чыккан жок. Азырынча Беларусь дарбазачысы, белорусиялык дарбазачы тагыраагы өзүнүн дарбазасын кургак сактап турат. Топ Мирлан Жолдубаевда, команда капитаны, Суперлиганын мыкты бомбардирлеринин бири, улуттук курама команданын оюнчусу. Ал жерден топту кетирип алайын деп бирок сактап калды эле алды. Эреже бузуулар 2-2 жетти. Рустам Хамидов ал ошол замат өнөктөшүнө топту жеткирип берди Шахрух Махмадаминовго. Топ болсо жон гана дарбазадан оюнга кошулат. Жолдошбек Кеңешбековдун дарбазачынын чач жасалгасын карап көрсөңүздөр өзгөчө. Виллиандыкындай Челсинин оюнчусу. Жана ошондой эле албетте мындай чач жасалган менен жүргөн дагы бир топ чоң футболдо оюнчулар бар. Ошолор сыяктуу азыр Сокулук биримдик чабуулда капитан Кайрат
Момункулов топ жеткен эле, мына ушул жерде сонун мүмкүнчүлүк болмок. Бирок Беларусь дарбазачысы өтө ишенимдүү чыкты. Таманы менен чыкты. Мындай учурда сары кагаз алып калуу коркунучу бар, бирок ошонусу дагы топко таамай тийди. Артем Кириллов, андыктан калыс Чыңгыз Мустафаев эч кандай эреже бузууну каттаган жок, баары эреженин алкагында. Сокулук биримдик топ менен Спартак Бишкектен эч кандай прессинг жок азырынча. Жөн гана өздөрүнүн жарым аянтынан атаандаштарын бүтүп атат. Эми гана өздөрүнө чакырды. Ушул жерден сонун пас. Бирок Шахрух Махмадаминов абалды өзгөрткөнгө жетишти. Каталсыздан топ оюнга кошулду. Сокулук биримдик чабуулун улантат. Жана бул ирет дагы Артем Кириллов абалды оңдоп калды. Рустам Хамидов топко жеткен жок. Тереңден Шахрух Махмадаминов өтө сонун пасты чыгарып берген эле. Эми Жолдошбек Кеңешбеков топты кайрадан оюнга кошту. Сокулук биримдик кезектеги чабуулун Кайрат Момункулов аркылуу сол тарапка, жана эң аягында гана Эркин Байтиков. Ошентип Эркин Байтиков мүмкүнчүлүктү пайдалана албай калды. Эки команда тең прессингге барбай атат. Өтө сонун гол. Идеалдуу комбинация. Жана ал учурда Агедил Мадияров гол жаратты. Агедил Мадияров тереңден чыгарылган, алыскы бурушка чыгарылган топту ошентип голго айлантты. Эсеп 2-0. Спартак Бишкек алдыда. Эреже бузуу. Агедил Мадияров буга чейин гол жаратты эле, азыр эреже бузду. Бирок атайын эмес. Катуулдамыкта келип кагылышып калды. Атаандаш менен. Ой, жакшы. Артем Кирилловдун колуна топ тийип кетти. Ал топтун багытын бир аз өзгөрттү. Өтө сонун сокко орун алган эле. Демек алыстан топту тебүү жагынан Эркин Байтиков мыкты экенин бул ирет дагы далилдеди. Сол тараптан кирип бара жатат. Буштан чыгарып берүү мүмкүнчүлүгү. Агедил Мадияровдун ойногон жагы атат. Азыр төшөлө калып жерге топтун багытын өзгөрттү. Дал ушундай оюнчулар керек. Мындай ойнобосо албетте Спартак Бишкек келишим түзмөк эмес Агедил Мадияров менен. Азыр болсо Сокулук биримдик. Дагы бир эреже бузуу. 4-нчү эреже бузуу бул. Эсиңиздерде болсо, сары кагаз көрсөтүлдү. Чындыгында толугу менен калсын чечимине кошулса болот. Бутун түз коюп топ атаандашын бутун тосуп кетти. Мындайда түздөн түз жарат алып келүү коркунучу бар. Эркин Байтиков дагы бир ирет алыстан соккузатты. Эсиңиздерде болсо, мына биринчи жарым бөлүктө Суперлиганын анда дал ушул Сокулук биримдик өтө көп эреже бузчу. Фарватер менен болгон оюнда алар өз дарбазасына 4 рет 10 метрлик айыптоон алып келип алган. 3 рет алып келип алган. Андан кийинки беттештерде деле ушундай 10 метрлик айыптоон алып келип алчу. 5тен көп эреже бузуп. Азыр аларда бир топ алың болуп калды. Тескерисинче Сан Сити дагы деле Сан Сити деп айтып атам. Акырындап көнөбүз албетте. Спартак Бишкек болсо алар тескерисинче бул жагынан алдыда болуп атат. Азыр сонун мүмкүнчүлүк Азимжан Юнусов
Азимжан Юнусов сол тараптан авалды курчут алган жок. Өтө динамикалуу оюнга гол атабыз. Топ оюн таласын таштап кетти. Дарбазачыга чейин жетти прессинг. Мына эми Спартак Бишкекте прессинг орун ала баштады. Жыйынтыгында мына Сокулук биримдик топ жоготту, бирок иш жүзүндө кайрадан эле капталсызынан топду оюнга кошуп алды Сокулуктун оюнчулары. Бектеш улантат. Тереңден чыгарылган пас. Эркин Байтиков өнөктөшүнө топту калтырып кетти. Жана капталсызынан топ оюнга кошулат. Бул жерде 11-номердеги Алмамбет Садыгалиев Эркин Байтиковго топту өткөрүп берди. Топ азыр оң тарапта. Оюн уланат. Спартак Бишкектин оюнчуларын кыйноолго калтырууда. Эркин Байтиков пас онун жана албетте пенальти. Жерге жыгылып бара жатып топту колу менен тосуп алды. Бул Агедил Мадияровпу? Дал ошондой Агедил Мадияров. Албетте атайын тоскон жок. Мына кулап бара жаткан учурда колу менен жер таянган мезгилде ошентип топту тосуп алды. Эркин Байтиков жана Артем Кириллов бүгүнкү беттеште алгачкы голду өткөрүп алышы мүмкүн. Эркин Байтиков топту калтырып кетти өнөктөшүнө. Азыр топ менен Элдар Мухтарбеков. Эркин Байтиковго калтырбайт беле, анткени ал кубаттуу соккусу менен буга чейин өзүн көрсөтүп атты эле. Кандай болгон күндө деле штаттык пенальтист болот. Андыктан азыр Элдар Мухтарбеков топ менен ышкырык жаңырды. Гол! Мына жер аркылуу соккузатып гол жаратып кетти. Албетте аралык өтө кыска. Андыктан мындай аралыкта реакция жасоо дээрлик мүмкүн эмес. Артем Кириллов эгерде топ өйдөдөн барса мүмкүн тосуп кетмек. Бирок ошентсе деле ал топтун багытын тапканга аракет жасады. Сол жакка узатса деле тоса албай калмак. Буттарынын арасынан ошентип жүргүлөп топ кирип кетти дагы. Эсеп 2-1. Спартак топ менен 17-номердеги Азамат Дөлөткелдиев мына анын жанында Мирлан Жолдубаев жүрөт. Эмнегедир Мирланды протоколдо дайыма Марлен деп жазышат. Биринчи таймдын бүтөрүнө 6 мүнөттөй убакыт бар. Эсеп сандар болсо минималдуу гана айырма менен турат. Сокулук биримдик жакшы сонун оюн көрсөтүп атат. Мына азыр катачылып кетти. Жасы дагы бир сокку. Жер аркылуу. Бул ирет дагы жер аркылуу. Соккуну Сокулук биримдиктин оюнчусу Беклан Доктурбеков ишке ашырды эле. Эркин Байтиков чабуулга чыгам деген жана алыстан сокку. Бул ирет Айдар Тулемишевтин аткаруусунда. Айдар Тулемишев ал калыска топ дарбазачынын колуна тийип кетти деп кол жаңсоосу менен көрсөттү, бирок калыс абалды толугу менен байкап турган экен. Топту Спартак Бишкекке ыйгарды. Өтө жакшы, караңыздарчы, бир кыймыл аракет менен дарбазачы менен бирме-бир чыгарып кетти эле. Иш жүзүндө Умет Кузиев ал мүмкүнчүлүктү пайдалана алган жок.
Соқлық биримдик чындыгында акыркы мүнөттөрдө үстөмдүк кылып атат. Анын жыйынтыгында мына бир гол киргизип алышты. Спартак 2 гол жараткандан кийин бир аз демилгени токтоткон. Дөлөткелдиев жарат алып калды. Жок. Жаны темирден эмне кайрадан ордунан туруп беттешти улантып кетти. Сокку эч кандай маселе жараткан жок эле ал сокку. Прессинг жок. Борбордук бөлүк аркылуу көп ирет кирип атышат. Буга чейин дагы ушундай тактикалык жүрүштөрдү Спартак ишке ашырып аткан. Каптал менен кирбестен ушул борбордук бөлүктөн бир пас берип туруп, андан кийин абалды курчутуп атышат Спартак Бишкек. Негизинен мындай учурда жанагы устун болуп ойногон Арсанбек Турсунов керек болчу, бирок ал бүгүн оюн талаасында жок. Кээ бир тактикалык өзгөчө жүрүштө ойногон командага мына ушундай өтө маанилүү устун болуп ойногон оюнчу. 5 мүнөт суранды. Талант Мамутов 5 мүнөттө аткарып берди калыс атаандашты. Ошентип алыска жайгаштырып, албетте ал буга чейинки эпизод болчу. Андан кийин Спартактын оюнчусу Азамат Дөлөткелдиев негедир өзүнө келе жаткан топту көрбөй калып, анын далысына тийип топ жерге түшүп калды эле бир нече көзүрмө мурда. Тереңден чыгарылган топ, абада топ үчүн күрөш. Дарбазачыга каршы эреже бузуу. Линиянын сыртынан Беларусь оюнчусу Артем Кириллов азыр колу менен ойноп алды топту. Андыктан айыптоо албетте. Бул Артем Кирилловдун демек катачылыгы жыйынтыгында кезектеги мүмкүнчүлүк. Топ менен бул рет команда капитаны Кайрат Момункулов. Сокулук биримдик эсепти теңейби. Ышкырык Кайрат өт, анткени демек эреженин алкагында тебилбей калды. Эсептеп берди мына. Ушул линиядан чыкпаш керек. Чыңгыз Мустафаев ал өтө жогорку деңгээлдеги калыс, ФИФАнын калысы. Андыктан экинчи иретте өт. Бул ирет топ дарбазанын каптал темирине тийип, андан ары багытын өзгөрттү. Сонун мүмкүнчүлүк бар эле Сокулук биримдикте. Сонун алды өттү. Дагы деле топ менен дагы эркин. Кайрат Момункулов азыр пенальтиден киргизе албай калган мүмкүнчүлүктү азыр кайрадан алды эле гол жаратуу мүмкүнчүлүгүн. Сокулук биримдик сонун ойноп атат. Эркин Байтиков. Кайрадан пас бербейт беле ушул жерде. Алманбек Садыгалиев кайрадан топту Эркин Байтиковго бербестен артка алып кеткен болчу. Кайрат Момункулов алыстан соккуну көрөбүз. Спартак Бишкек негедир таптакыр фавориттей көрүнбөйт. Акыркы жок эле дегенде 10 мүнөт ала турган болсок, буштан чыгарып берүү орун алат азыр. Биринчи таймдын бүтөрүнө 3 мүнөт калды. Кечиресиздер, мен буга чейин колу менен аянттын сыртында ойноп алды дегенде, эреже бузуунун саны 6га жетиптир. Ал пенальти болду. Мындан ары эми 10 метрлик айыптоо тебилиши керек. Калган 3 мүнөткө жакын убакытта Спартак рикошет жана гол. Шахрух Махмадаминов 3-чү голдун автору. Есеп 1-3 өтө бир сейрек кездешкен гол жаралды.
Шахрух Махмадаминов атандаш өнөктөшүнө топту берип аткан учурда топко тийип кетти эле, дарбаза бош калган экен, жыйынтыгында гол жаралган. Нуржан Жетибаев өтө эмоционалдуу болуп атат. Анткени кезектеги эреже бузуу. Спартак Бишкек тартипти ойнош керек мына. Бул эми 10 метрлик айыптоо. Эреже бузуулардын саны 6га жеткен, ошондуктан мындан ар бир бул таймдын алкагында албетте. Ар бир эреже бузуу 10 метрлик айыптоо болуп эсептелет. Мына эми Эркин Байтиковго топ берилди. Алыстан сокку узатуунун чыныгы чебери. Ал дарбазачы Артем Кирилловго каршы. Экинчи аракет, гол! Эркин Байтиков. Бул дагы кандайдыр деңгээлде Артем Кирилловдун катачылыгы десек болот. Анткени өзүнө келген топту түз кайтарбастан капталды көздөй кайтаруу керек. Чоң футболдо мисалы үчүн өзгөчө буга маани беришет. Кич футболдо деле, футзалда деле ошондой. Топ келген учурда түз кайтарбастан сөзсүз түрдө каптал жакты көздөй аны жөнөтүү керек. Андыктан Эркин Байтиков эсепти 2-3-кө айлантты. Сокулук биримдик азырынча оюнда деп айтсак болот. Бир гана топ айырмасы бар. Спартак Бишкек 7 ирет эреже бузду. Бул өтө таң калыштуу көрүнүш. Анткени алар көйрөк коргонууга жатып алды, мына ошондуктан эреже бузуулардын саны көбүрөөк болуп атат. Бул биринчи себеби, экинчиси чындыгында сокулук биримдик комбинациялык футболду сунуштоодо. Анын жыйынтыгында дал ошондой эреже бузуулардын саны көбөйүп атканы жөн жерден эмес. Топ капталсыздыгынан оюнга кошулду. Дагы бир эреже бузуу. 8-нчи ирет. Эркин Байтиковго каршы Азамат Дөлөткелдиев тартип бузду. Жана кайрадан 10 метрлик айыптоо. Эркин Байтиков жарат алып калыптыр. Дарыгердин көмөгү керекпи? Азыр алгач Эркин Байтиков бир сыйра ден соолугун чыңдап алсын. Ал эми бул ирет Эркин Байтиков теппейт. Анын ордуна гол! Дагы бир гол! Эсеп 3-3. Анын ордуна Алманбет Садыгалиев сокку узатты жана гол жаратты. Ошентип 3-3. Толугу менен мыйзам ченемдүү көрүнүш. Азыр ошентип 1-3төн эсепти 3-3 кылып салганы, сокулук биримдиктен ойногону кадимкидей купулга толуп атат. Алар өздөрүнүн эң жакшы оюндарынын бирөөсүн азыр сунуштоодо. Нуржан Жетибаев жөн жерден эмоцияга алдырып атканын ушундан түшүнсө болот. Себеби оюндун сапаты боюнча сокулук биримдик кадимкидей алдыга озуп чыкты. Спартак Бишкектин оюну ишенимдүү эмес. Дагы бир жөнөкөй жерден катачылык. Мадияров ал жөнөкөй топту кетирип алды эле. Өтө активдүү болуп атып, мүмкүн ал бир аз чарчап чалга түшкөндүр. Ортолук бөлүктөн пас көп өтпөй калды, анткени сокулук биримдик дал ушул борбордук бөлүктө жакшы карап атат. Каптал жактан чабуулдар такыр окшошпой аткан учуру. Бул албетте анык эреже бузуу. Бирок сокулук биримдикте эреже бузуу жагынан маселе жок. Кечирим сурады атат. Калыс кечирим сурайын десе, бул жерде Спартактын оюнчусу Мирбек Кудайбердиев алыска кетип калды эле, андыктан алыстан эле кол жаңсап койду. Дагы бир эреже бузуу. Жок, эреже бузуу эмес. Эреже бузуу бу. Ооба. Дал ошондой, андай болсо демек 4-нчи ирет. 51 секунд убакыт бар. Эми мүмкүнчүлүктүн баарын сокулук биримдик колдонуп калууну туура көрдү. Алыстан сокку. Жакшы сокку.
Умет Кузиев, легионер ойынчы, аны ишке ашырды. Дарбазачы менен бир жана гол. Мынасага Соқлық Биримдик командасы алдыға озып шықты. Тереңден Қайрат Момункуловқа өте сонун пас шығарылды. Ал bir қимыл әрекетіменен топты тоқтатты дағы, екінші қимыл әрекетіменен гол жаратты. Соқлық Биримдик Спартактың да ушундай биринчи тайм жыйынтык боюнча 4-3 менен алдыга 4-3 менен утуп баштайт деген чындыгында таң калыштуу. Эреже бузуу бул 5-чиси. Беттештин бүтөрүнө 25 секунд бар. Беттештин биринчи таймдын бүтөрүнө 25 секунд бар. Тайм-аут алды Спартак. Тагыра Нуржан Жетибаев тайм-аут алды. Азыр ал ушул стандартты кабалды кантип колдонуу тууралуу сөз кылып атат. Чындыгында бир гол жарала турган комбинация уюштурганга мүмкүнчүлүк бар. Азыр тактикалык схеманы Нуржан Жетибаев өзүнүн планшетинен көрсөтүүдө. Ал учурда эсеп санын теңүүгө болгон эң акыркы мүмкүнчүлүктөрдүн бири бул таймда. Нуржан Жетибаев жалаң гана тактикалык жүрүштөрдү алыстан мага так көрүнбөй атат. Планшет көрүнүүдө. Бирок кандай азыр тактикалык жүрүштү колдонот? Аябаянттын ичинде азыр менин көрүшүм боюнча аябаянттын ичинде 2 оюнчу болушу керек. Жана 3 оюнчу болушу керек аябаянттын ичинде. Кана байкап көрөлүчү, ошондой көрүнүш азыр орун алат. Спартак Бишкектин канча оюнчусу аябаянттын ичине кирет. Топко ким келет? Топко Агедил Мадияров, легионер оюнчу. Спартак Бишкектин жаңы оюнчуларынын бири. Жок, аябаянттын ичине мына сокку. Тактикалык жүрүш ишке ашты, болгону сокку таамай болбой алды. Кузиевдин аткаруусунда тереңден чыгарылган пас бул иретте өз максатына жетпей калды. 19 секунд бар. Албетте чабуул уюштурганга 19 секунд жетиштүү болот. Агедил Мадияров эреже бузуу. Эгерде бул жерде эреже бузуу деп эсептелсе, анда 10 метрлик айыптоо берилмек. 5 ирет эреже бузуу мүмкүнчүлүгүн Соқлық Биримдик пайдаланды. Соқлық топ менен топту өздөрүндө сактап койсо болот. Ооба, өздөрүндө сактап калат. Анткени 3,5 секунд гана убакыт калды. Капитанга топту аткарды. Тереңден чыгарылган пас. Убакыт аягына чыкты. Биринчи тайм аяктады. Эсеп 4-3. Соқлық Биримдик алды да, урматтуу футзал сүйүүчүлөрү, Суперлиганын алкагындагы бүгүнкү күнгө каралган алгачкы беттеш. Азыр бир нече мүнөткө тыныгуу, андан соң экинчи таймда жолугабыз. Халык-банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык-банк.
Ошентип Спартак жана биримдик Сокулук командасынын ортосундагы экинчи таймды баштадык. Эсиңиздерге салып коелу, ак кийимчендер Спартак Бишкек, ал эми сары кийимчендер биримдик Сокулук. Эсеп 4-1 биримдик Сокулук алдында. Алар 4 гол жаратты биринчи таймда, 1-3 менен артта келе жаткан, катар менен 3 гол киргизип, ошентип эсеп жагынан алдыга озуп чыкты. Тыныгуу учурунда албетте Нуржан Жетибаев Спартактын оюнчуларына өзүнүн мотивациясын берди болушу керек. Азыр оюндун жүрүшүндө биз ага эге болобуз. Бир аз өздөрүн таштап койду эле Спартак оюнчулары. Ошол замат Сокулук аларды жазалады. Биримдик аларды жазалады жана оюндун сапаты боюнча биринчи таймда чындыгында алар жакшы болду. Алыстан сокку Рустам Хамидовдун аткаруусунда эми азыр Артем Кириллов топ жетип, Шахрух Махмадаминов тереңден чыгарылган пас. Мирлан Жолдубаев жакшы оюн көрсөтүп атат. Команда лидери Мирлан ал сөзсүз түрдө өзүнүн сөзүн айтышы керек болчу. Мүмкүн эми айтат, биринчи таймда ал бир гол жарала турган пас чыгарып берди, башка учурда өзүн көп көрсөтө алган эмес эле. Экинчи таймда толугу менен топту Спартак өзүнө алды жана азыр эми албетте бул топко көзөмөлдүк кылуусун голго айлантканга аракет жасайт. Топ менен Шухрат Абитов, Шахрух Махмадаминовго, андан ары мына борбордук бөлүктөн топ такыр кирбей жатат Спартактыкы. Рустам Хамидовдун бутунан топ аянтты таштап кетти. Сокулук биримдик эми 4-3 эсебине таянып албетте ойнойт. Жана кайрадан эреже бузуу. Спартак Бишкек такыр ошол тартиптүү ойногонго көнө албай жатат бүгүнкү беттеште. Алыстан сокку. Белорусиялык дарбазачы топтун багытын өзгөрттү. Мүмкүн Айдос Жодарбек уулу аянтка чыгып калабы, дарбазага туруп калабы деп ойлодум эле экинчи таймда. Азырынча Нуржан Жетибаев легионерди дарбазада сактап турат. 3-1 келе жаткан. Бирок бул мүмкүнчүлүктү пайдалана алган жок. Сокулук биримдик рикошет жана топ аянттын сыртына чыгып кетти. Нуржан Жетибаев такыр өзүнө келе албай жатат. Ушунчалык өздөрүнүн шакирттерине таң калууда. Анын идеясы такыр иш жүзүнө ашпай жаткан мезгили. Сол тараптан чабуулду баштап келе жатат жана эреже бузуу эмне? Рустам Хамидовго азыр ооз-эки түшүндүрүштөрүн жүргүзүүдө албетте бул Чыңгыз Мустафаев өтө катаал судьялардын калыстардын бири. Ал кайсыл бир оюнчунун цензуралуу сөздөрдү айтканын же калыстын дарегине кандайдыр бир туура эмес сөздөрдү айта турган болсо, ошол замат жазалагандан эч качан баш тартпайт. Азыр болсо Агедил Мадияровго топту чыгарды эле, бирок Агедил Мадияров ал тескерисинче жерден пасты күтүп калган. Жакшы пас болчу. Өтө сонун. Кандай кооз керемет мына жеке чеберчилик менен бир нече оюнчуну жазгырып өттү. Бирок иш жүзүндө андан деле пайда чыккан жок. Азимжан Юнусов сонун
Пас менен Кузеевди чыгарган эле. Бош калган дарбаза. Мирбек Кудайбердиев гол жарата алган жок. Тереңден чыгарылган топ. Агедил Мадияров кайрадан абалды сактап калды. Топ кайсыл жерде болсо биз Агедил Мадияровду ошол жерден көрүбүз. Өтө мына өз командасындагы пайдалуу оюнчулардын бири. Ушунчалык жанагы өзү үчүн дагы, өнөктөштөрү үчүн дагы иштеген оюнчулардын бири да ушул Агедил Мадияров деп айтсак болот. Эки оюнчуну жазгырып өтүү мүмкүнчүлүгү болгон жок. Ошонсо дагы топту өздөрүндө сактап калды. Азимжан Юнусов мына топту бүтүп атат. Ага топ жетти. Өтө техникалык жактан чебер оюнчулардын бири. Мына бир оюнчуну оңой эле жазгырып кетет. Бирок азыр андан эч кандай пайда болгон жок. Аянттын ичинде топту алып алды окшойт. Топ жакшы жетти. Топ жеткен болчу азыр 20-номердеги мына Беклан Доктурбековго, бирок ал өзүндө сактап ала алган эмес. Агедил Мадияров, Кузеев анын жанында, бирок сонун борбордук бөлүгү аркылуу бул ирет топ кирип барды. Ал эми Азимжан Юнусов өнөктөшүнө топту жеткире алган эмес. Динамикалуу оюн дагы деле уланып атат. Беттеште интрига бар. Аны сокулук биримдик жаратты. Сокку гол! Мына ошентип эсеп сандары теңелди. Бул рет Кузеев, Умет Кузеев мүмкүнчүлүктү идеалдуу пайдаланды. Умет Кузеев Мирбекке топту калтырды. Жана Мирбекке каршы эреже бузуу. Бул биримдиктин капитаны тараптан бузулган. Топ каякта? Сокулук биримдиктин капитаны топту таппай калды эле. Жыйынтыгында бурчтан чыгаруубу? Капталсызына топ бурчтан чыгарууга орун алат. Агедил Мадияров, Умет Кузеев Мирбекке топту калтырды. Албетте өзү соккузата албай калгандан кийин Азимжан Юнусов дагы бир сокку. Дарбазанын каптал темири сактап калды. Бул рет Жолдошбек Кеңешбековдун дарбазасын байлаш керек. Өтө динамикалуу оюн болуп, оюнчулар бир топ кыйнап алда калып атат. Эркин Байтиков Суперлигадагы эң соккусу мыкты оюнчулардын бири. Шахров Махмадаминов, анын жанында Рустам Хамидов бар. Спартак Бишкек экинчи таймда алыстан соккуларды көбүрөөк узата баштады. Арт тараптан Шухрат Абитов азыр коргонун көзөмөлгө алып аткан, бирок ал сол тарапка которулду. Шахров Махмадаминов, Рустам Хамидовго дагы бир гол. 5-4. Рустам Хамидов мүмкүнчүлүктү идеалдуу пайдаланды. Экинчи таймда тараза ташы ошентип Сан-Сити тарапка ооп кетти.
Азыр соққылық биримдик болчу, бирок Артем Кириллов өзүнө топты алып алды. Спартак Бишкек топты оюнга кошот. Спартактын кезектеги чабуул. Мирлан Жолдубаев бүгүнкү беттеште ал гол жарат элек. Кезиндеги Сан-Ситинин ошол эле учурда Суперлиганын бомбардирлеринин бири Мирлан Жолдубаев. Анын оюну бүгүн таптакыр жүрбөй жатат. Эреже бузуулардын саны 1-2. Топ менен Кайрат Момункулов. Түз окуу. Жана Артем Кириллов 9-дуктан топты чыгарып кетти. Дагы бир алыстан сокку. Биримдик соккулук дал ушул алыстан топту тебүү практикасын байма-бай колдонуп атат. Шахрух Махмадаминов көнөктөшүнө пасты берип аткан учурда демек коргоочулар топтун багытын өзгөрткөн экен. Биримдикке андыктан кайрадан сонун азыр Шахрух Махмадаминовго Хамидов өтө сонун топту калтырып кетти эле. Карабай туруп калтырып кеткен. Топ үчүн күрөш. Эреже бузуу эмеспи? Жок. Бутка тээп кетти эле. Бирок көз жазында калтырды калыс. Мирлан Жолдубаев бутуна да жакшы тура албай атат. Мирлан Жолдубаев. Жакшы спорттук калыбында эмес экен. Мына азыр топ менен Мирлан Жолдубаев эми гол жаратабы. Бирок чеберчилик өз ордунда. Азыр мына бутунун сырты менен дарбазаны көздөй топту узатып көрдү. Көз аш жумганча экинчи таймдын 10 мүнөтү дагы ошентип артта калып келе жатат. Азыр болсо сонун. Мына сага кана гол. Ушунчалык сонун дарбазачын артта калтырды эле. Азимжан Юнусов өтө сонун ойноп атат. Бир рет дарбазанын каптал темирине тийди, бир рет дарбазанын үстүнкү темирине тийди. Ошентип Спартак Бишкек 2 голдон айрылып калды экинчи таймда. Биримдик соккулук болсо биринчи таймда бир рет ошондой айыптоон тебүүдө каптал темирге тийип калып гол киргизбей алган. Андыктан эсеп азыр 4-5 эмес. Ошондо 5-4 эмес. 7-6 болушу мүмкүн эле. Өтө сонун тереңден. Ал учурда Жолдошбек Кеңешбеков ошентип топту абалдан жөнөкөй абалга жеткирди, кооптуу абалдан. Агедил Мадияров өнөктөшүнө топту бергенге жетишкен жок. Азимжан Юнусов Агедил Мадияров кайрадан топ менен. Ой, сонун Азимжан Юнусов бош калган дарбазага. Мына дагы бир гол. Бул рет Азамат Дөлөткелдиев гол жаратты. Бүгүнкү беттештеги анын алгачкы голу.
Есеп болса 4-6. Екінші таймда біз жалаң ғана Спартак Бишкектің голдарын көріп отырмыз. Соқұлық Биримдиктің ойыны көптелен начарлап кеткен жоқ. Қорғануда әлбетте біраз қаталар кетіп отырды, бирок азыркы гол түздөн-түз қорғаушылардың қатасы. Bir ойыншыға 3 шығып қалған эле. Бирок буга чейинкисинде болгону экинчи таймда Спартак Бишкек ойындың сапатын жақшыртты, кадимкидей. Агедил Мадияров аркылуу ойын жүрүп атат. Азыр Спартак Бишкекте Азимжан Юнусов ал креативке жооп берип атат. Ага топ тийди деген чабал курчут. Дөлөткелдиев дагы бир гол. Дөлөткелдиевден Кузиев 7-4-кө жеткирди. Умет Кузиев дал ушул экинчи таймдагы алгачкы голду дагы ал жаратты эле. Ушунчалык сонун мүмкүнчүлүктүү ошол гол аларга дем күч берип, андан ары уламдан улам үстөмдүккө жетип олтуруп, мына ушундай сонун абалга жетип барышты. 7-4 деген 3 гол айырма жаралып кетти. Ой. Өтө оор ойноп атышат. Азимжан Юнусов бош калгандарыбызга гол киргизе албай калды. Албетте өтө жогорку ылдамдыкта болчу. Кол алыш керек, ооба. Сөзсүз түрдө кол алышы керек, анткени калыс беттешти токтоткон жок. Сей ошол жерде топту теппей эле оюнчулары бири-бирин тееп кеткен болчу. Мына биз азыр Умет Кузиевдин аксап басып баратканын көрүбүз. Чыңгыз Мустафаев өзүнүн чебер калыс экенин ал жерде далилдеди. Оюнду токтоткон жок, андан ары беттеш уланды дагы, бирок гол жаралбай калды. Ошол жерде Спартак Бишкек үчүн Биримдик Сокулуктун негизги курамы чарчап калды. Кыймыл аракет бир аз жайлай түштү эле, ошондуктан уламдан улам коргонууда жылчык пайда болуп, жылчык эмес, ал жерде кадимкидей зоналар ачылып калып атат. Ошол бош зонадан алар ийгилик жаратып кетүүдө. Биримдик Сокулуктун оюнчулары жөн эле демин басып алуу үчүн турат. Спартак Бишкек командасы азыр Нуржан Жетибаевдин тактикалык түшүндүрүүлөрүнө кулак түшөп турушту. Колу менен топту тосту дейт капитан Кайрат Момункулов, бирок калыс жөн гана капталсызынан топту оюнга кошууну буйрду. Эркин Байтиков, Кайрат Момункулов. Кайрадан Эркин Байтиковго. Байтиковго топ жетпей калды. Азимжан Юнусов. Умет Кузиевге. Агедил Мадияров, Азимжан Юнусов. Бирок Спартак Бишкек дагы деле топ менен. Умет Кузиев. Гол! Дагы бир гол. Кайрадан эле Азамат Дөлөткелдиев гол жаратты. Жумуштун баарын Умет Кузиев ишке ашырды. Өзүнүн жарым аянтынан дарбазачыдан топто алды дагы. Жөө жүрүштү жасап келип туруп Дөлөткелдиевге пасты чыгарып берди. Эркин Байтиков. Ал болсо Айдар Тулемишевге калтырган эле. Айдар Тулемишев мына топ менен эки оюнчуну жазгырып өтө алган жок. Ал Кайрат Момункулов. Эреже бузган жокпу? Эмнегедир Талант Мамытов бузуптур. Ооба. Эреже бузуп катталды.
Талант Мамытов демек бул абалды көзөмөлгө алган экен. Дагы бир сокку, гол! Ой, керемет комбинация. Көргөн сайын көргүн келет го. Азыр мына Шахрух Махмадаминов, Мирлан Жолдубаев жана ошондой эле Рустам Хамидов. Ушул үчөөсү бул аракетти ишке ашырды. Рустам Хамидов Шахрух Махмадаминовго топту калтырды. Ал эми Мирлан Жолдубаев бүгүнкү беттеште алгачкы голун жаратты. Есеп болса 4-9. 5 гол айырма жаралып кетти. Экинчи таймда жалаң бир тарапты көздөй голдор кирип атат. Мирлан Жолдубаев топту тартып алды эле. Шахрух Махмадаминов Шухрат Абитов аркылуу ойноду. Жер аркылуу сокку Шухрат Абитовдун аткаруусунда. Ушунчалык Спартактын оюнчулары туура кыймыл аракет жасап аткандыктан дарбазачы да кимге топту берерин билбей калып эле. Азыр оң тараптан жакшы зонага чыгарылган топ болчу. Арген Абдрашит улага жетпей алды. Рустам Хамидовдун дарегине бош калган зонага Рустам кечирээк чуркап алды. Эртерээк чуркап баштаса бул топко жетмек. Идея негизинен туура болчу. Рикошет. Шухрат Абитов өз дарбазасына гол киргизип алды. Жана 5-9. Бир гол болсо да кыскартты. Сокулук биримдик. Дагы Рустам Хамидов эмне болгон? Ушинтип көп гол айырмасы пайда болгондон кийин алар кайрадан өзүн таштап баштады. Эми сокулук биримдик үстөмдүк кылып башташы ыктымал. Эмоционалдык жактан стабилдүүлүккө Спартак Бишкек жете элек. Алар өткөн сезондо эсиңиздер болсо 4 гол артыкчылыкка ээ болуп Эремге каршы. Бирок жеңишти алдыруу ийген эле. Азыр албетте бир топ тажрыйбалуу болуп калды. Бирок ошонусу дагы толугу менен андай абалдан кутулуп чыга элек. Бирок кандай болгон күндө деле эсеп саны кыскарышы ыктымал. Бирок Спартак Бишкек жеңишти бүгүн алдыруу эринен шегим бар. Эсеп азыр 5-9 болуп турат. Топ ышкырык менен оюнга кошулат экен демек. 5 метр. Шахрух Махмадаминов Мирлан Жолдубаевка береби? Жок. Рустам Хамидовка берем деди. Бирок Хамидов деле Шахрухту түшүнбөй алды. Мирлан Жолдубаев, Рустам Хамидов. Өзүнүн бутуна топ тийип калды, андыктан азыр биримдик сокулук топту оюнга кошот. Рустам Хамидов. Кагылышуу. Азыр болсо Мадияров гол жаратмак беле эгер дагы каршы эреже бузуу болбосо. Албетте бул эреже бузуу өтө көп. Азыр Агедил Мадияровга каршы эреже бузуу орун алып атат. Топ кайрадан оюнга кошулат. Сары кагаз. Сары кагазды колуна кармап жүрөт. Бул
Oyuncular үшін өте ыңғайсыз учур болуп эсептелет. Топ жоголду Спартак Бишкекте. Биримдик oyuncular жакшы келе жатат. Умет Кузиев. Сергей Роткин чыкты. Эми гана биз аны оюн таласынан көрүүбүз. Премьер-лиганын oyuncuları аны жакшы билет. Роткин артынан түртүп кетти дейт. Бул чоң футбол эмес. Сергей эртерээк орнунан турдагы беттештилан. Чоң футболдо мындай үчүн эреже бузууну катташы ыктымал, бирок кичи футболдо Сергей Роткин экинчи ирет кылады, бирок дагы деле калыс анын пайдасына эч нерсени чечкен жок. Кыргыз премьер-лигасынын оюнчусу Сергей Роткин жаңы гана келишим түзүп, ошентип Спартак Бишкек командасына келди. Футзалда oyun өтө динамикалуу, андыктан контакт өтө көп болот. Андыктан тоо үчүн болгон күрөштө жерге кулап түшсөң оңой менен эреже бузулду деп эсептебейт. Агедил Мадияров өзүнө өзү ыраазы эмес. Анткени топту өзүндө сактап калуу мүмкүнчүлүгү бар болчу. Биримдиктен топту алып алганга аракет кылды. Мына Мирбек өтө активдүү болот. Бул эреже бузуу болгондо да капитанды чалып чыкты. Кайрат Момункулов кадимкидей нервтенип кетти. Бирок бүгүнкү калыс өзүнүн жумушун чындыгында жакшы аткарып атат. Калыстар тобу жакшы аткарып атат. Болбосо язычуулар чыгып кетиши мүмкүн болчу. Өтө көп ирет oyuncular бири-бири менен кагылышып түртүлүшүп атат. Кайрат Момункулов өнөктөшүнө топту калтырды. Эми бул жерден сокулук биримдик. Топту сактап калмак. Умет Кузиев. Умет Кузиевдин тобун дарбазачы кайтарды, тепкен тобун. Ошентип экинчи таймдагы соңуна жакындап калды. 1 мүнөттөн азыраак убакыт бар. 4 гол айырманы жокко чыгаруу эми кыйын болот. Керек учурда топту өзүндө сактап кала албай калды. Чыңгыз Жупбеков, Эркин Байтиков кимге берди топту? Жок дегенде 1 гол жаратып койсо жакшы болмок. Биримдик сокулук үчүн Шахрух Махмадаминов. Ал болсо мына Азимжан Юнусовго калтырды эле. Кайрат Момункулов Эркин Байтиковго. Кайрадан Кайрат Момункулов. Агедил Мадияров. Аны бул ирет дагы жыгышты. Агедил Мадияровго каршы бүгүн эң көп эреже бузуулар орун алды. Азыр беттеш соңуна чыгат, болгону 7 секунд бар. 7 секунд ичинде 1 гол киргизүү мүмкүнчүлүгү пайда болду. Биримдик сокулукта топ менен Алманбет Садыгалиев. Убакыт бүтүп калды.
урматтуу футзал сүйүүчүлөрү, мына бүгүнкү күнгө каралган беттештердин алгачкысы аяктады. Спартак Бишкекти жеңиш менен куттуктайбыз. Татыктуу жеңиш болду, анткени биринчи тайм бүткөн учурда алар эсеп жагынан артта болчу. Экинчи таймда тараза ташын толугу менен өздөрү тарапка аударып кетти. Жалпы жыйынтык мына 5-9. Спартак Бишкек 3 упай алып, 33 упайга ээ болду дагы, Мурас менен тең келди. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев болдум. Сиздер менен коштошо турган убакытка келип жеттик. Кийинки беттештерден жолукканча саламатта туруңуздар. Халык Банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык Банк.